Бир кыз көрдүм Бишкектин базарынан, бирге жүргөн көп кыздардын катарынан. Канча жигит өмүрдөн өтөр экен, кайгы тартып ал кыздын азабынан. Капкара эле каштары, тал эле чачтары, кызыктырат адамды кылыктанып басканы. Кыял чырмап ар күнүң ай, кыйын болду таңдын акмагы. Күмүш эле иймеги, гүлдүү көйнөк кийгени, жалтараган карегинен жаралансам билбеди. Кимден сурайм, ким болот, ким болду экен анын сүйгөнү? Ал сулуу перибиден басканынан, түшкөндөй ала тоонун асманынан. Кандай жигит алдынан тосор экен Ысык Көлдүн кулан өк ак таңынан? Аттаган ат бешенең, анда саат 5 эле, жөн жай сурап болгучаң ай, жөнөп кетти тез эле. Жомоктогу перизат эй, жолуккан кыз ошол өзү эле. Жолукту экен ал неге базарда эле, жолдо эле? Байкең амансызбы деп башын ийкеп койду эле. Көп адамдын ичинен көз тийбесең ага болду эле. Абал ким ал 18 курагында, калар бекен көп жигиттин убалында. Жолун карап жүрөмүн ошол бойдон, жок издеген жолоочу сыягында. Ак бетиндин кызылы, ат башынын элдиги, оймок сымал оозу бар жең ош тараптан келдиби? Токто мүнөз сыпайы же Токтогулдан келген перибей. Көйкөлгөнүн карасам көлгө окшош бейили, бир карасам чүйлүктөй же бирде Баткен жериби? Ким болсо даң ал болсун эй, апа кемдин болсун келин эй. Ак бетиндин кызылы, ат башынын элдиги, оймок сымал оозу бар жең ош тараптан келдиби? Жалжылдаган сулуу кыз же Жалал Абадтан келген перибей. Көйкөлгөнүн карасам көлгө окшош бейили, бир карасам Нарындык же бирде Талас жериби? Ким болсо даң ал болсун, апа кемдин болсун келин эй, ай мамашамдын болсун келин эй.